Жатасыңар да. Бир эле адам канча адамга хидаятка себеп боло алат экен. Бул Алланын мээрими, Алланын хидаяты. Ошондуктан бизди да Алла Таалам себеп кылсын. Мына ошондой кыска мөөнөттүн ичинде мына биз дагы жакшы иштерди көбүрөөк кылайлы. Жашоого ишенич жок, тууган. Жашоо алдап коет бизди, өмүр алдап коет, тууган, дүнүйө бизди жөн эле алдап коет. Ошондуктан таянбайлы өзүбүздүн чырайыбызга, күчүбүзгө таянбайлы, ден соолугубузга таянбайлы, тууган, жашоого таянбайлы, Аллага таянайлы. Эч өлбөгөн, өчпөгөн жараткан Алла Таалага, жок болбогон Аллага таянайлы. Ошондон келиңиздер, динибизди үйрөнөйлү, терең үйрөнүп, бекем болойлу, бөлүнбөйлү, жарылбайлы, баардыгына тегиз болойлу, баардыгына динибизди жеткирели, туугандар. Алла Таалам рахматка алсын. Мынакей, менен биз качан бери, 93-94-жылдан бери тааныш элек. Кандай чогуу окудук, чогуу жүрдүк, чогуу тиякта. Мен Пакистанда окушуп, Меккеде келип, диндин кызматы, кандай бурадарчылыгыбыз бар эле. Инсан, бирок Алла Таалам ушундай улуу инсандарды ушундай кылып алып келет экен, туугандар. Ошондуктан, иншалла, карап, мен айткан баягы сөзүм: көп жашаганда кеп эмес, татыктуу жашаганда кеп. Бирөөгө зулумдук кылбайлы, бирөөнүн акысын жебейли, туугандар, балкымды арам кылбайлы, бирөөгө зулумдук кылбайлы, өзгөчө мусулмандарды ушактабайлы, мусулмандарга жала жаппайлы, мусулмандарга боорукер болойлу, бири бирибизге ырайымдуу болойлу, улутка бөлбөй, урууга бөлбөй, баардыгын ынтымакта.